Саламатсыздарбы, сиздер менен мен Элизат Эркинтур. Бүгүн биздин студияда конокто Жогорку Кеңештин депутаты Исхак Масалиев. Саламатсызбы? Айтсаңыз, акыркы учурда ушу парламенттик шайлоо жакындаган сайын баягы 9% босого тууралуу талкуулар күчөп жатат да. Бул эмнеге эл чочулап жатат? Теорияда кийинки жылдын акыркы күнгө чейин шайлоону өзгөртсө болот. Бирок мыйзамдын өзгөртүшү оңой эмес, ачык эле айталы. Мисалы үчүн Бакыт Торобаев экөөбүз мына азыркы кабыл алган өзгөрүүлөр кирип атканда биз сунуш бердик. Келгиле 9%дан 3%га түшүрүл деген сунуш бердик да. Демек 2 миллион шайлоочу каршыса 3% деген бул 60 миң добуш деген сөз да. Азыр 9% менен бул 180 миң добуш деп эсептесек болот да. Жакындап. Ойлоп көрсө, эртең шайлоо болуп калса, анда 1-2 көп болсо 3 партия парламентке өтүшү мүмкүн. Бул биринчиден бийликке караштуу партия деп коелу. Экинчи бул байлардын партиясы деп ачык эле айтышыбыз керек да. Бул колдо барлар. Себеби бизде барып шайлоо деген бул өтө мындай каражат көп кере турган иш болуп калып атат да. Элибизге деле көпчүлүк учурда биз ураандар эмес, чакырыктар эмес, көпчүлүк учурда конкреттүү түрдө же стадионду куруп бериш керек, же больницасын ремонттоп бериш керек, же мектепке каражат бериш керек, же мечитти оңдоп бериш керек, же шайлоо күнү накталай акча бериш керек да. Ошондуктан бул барып шайлоолор бул байлардын гана иши болуп калып атат да. Ошондон кандай качабыз, кандай жоготобуз деген жол жобосун издешибиз керек. Болбосо келечекте эл менен бийликтин ортосу ажырык чоңоюп кетет да. 2010-жылкы, анан 2015-жылкы парламенттик шайлоо ошондо канча пайыз менен өттү эле да? 5% болчу, по-моему, 7% болгон. 2010. 2010. 2015 7% кошол эле? Жок, 2015 ошондой эле болгон. 7%. Жанагы сиз айткан 9%га бул 2017-жылы депутаттардын сунушу менен көтөрүлгөн болчу да. Ал бул норма иштей элек. Ошо эмнеден улам көтөрүштү эле? Эмнеге? Эми чын айтканда жана мен айткан кандай десек, мен үчүн кемчилик болгон нерсе, бийликте отурган адамдарга бул жакшылык болгон да. Биз эгерде босогону көтөрсөк, анда майда чүйдө партиялар бутун астында аралашпайт, тоскоолдук кылбайт, көчөдө жүрсө жүрө берсин, өтпөйт депчү. Бирок муну жакшы сөз менен ургон да, жакшынакай. Мына ушундай кылып койсок, партиялар биригет депчү. Эми күч менен нике кыйган бул туура эмес болуп атат, ал өз ыктыяр менен болот. Эгер бир партия капиталисттик жол менен барам десе, бир коммунисттик жол, социалисттик жол менен барам десе, үчүнчүсү биз табигатты өнүктүрөбүз десе, төртүнчүсү дыйканчылык, алар кантип биригет. Биз болсо ошондой жол менен демилгечилер биз Кыргызстанда 200 эмес, 2-3 партия калсын деп атабыз да. Биз муну Америкада, Англияда, Батыш Европада бир топ мамлекеттерде тарыхый 3-4 партия калган. Анан ошолор ортосунда эле күрөшүп атат. То есть демек бул демократиянын көрсөтүшкү болгону менен чынында тандай турган эчтеке деле жок. Ошондуктан биз деле ошол жол менен барабыз деп мурунку жетекчилер ошого аракет жасаган, жашырган деле жок. Ушундай кылсак биз эртең 2 партия түзө коебуз. Алар алмак-салмак бийлик алмашып башкарып жүрө берет депчү. Өткөн жекшемби күнү жана экс-спикерлерден түзүлгөн кеңеш бар эмеспи? Ошол жакта экс-спикерлерден түзүлгөн кеңеш. Ошол жакта ошо 9% босого тууралуу талкуу болуптур да. Анан алар өзгөртүүнү талап кылып жатышат да, ошо 9%-ды азайтуу. Эми бизде экс-спикер деген конституцияда же мыйзамдарда экс-спикер деген статус жок да. Ошондуктан алар парламентти башкарган инсандар катары өздөрүнүн пикирин айтып туруп, сунуш катары бериши мүмкүн. Бирок ал сунуш мыйзам долбооруна айланып чыгыш керек да. Мен ойлоп атам, ал мыйзам долбоору бар, андай кирип атат да. Ал талкуу иретинде болуп атат. Барбы? Мен билишим боюнча Бакыт Торобаевдин мыйзам долбоору тапшырылган болчу эле жайында. Бирок ал жетишпей калды да. Ал маселе токтой элек, ал уланат да. Демек өзгөрүшү мүмкүнбү 9%? Толук мүмкүн. Ойлоп көрсөңүз, мына 2 партия 180-200 миңден добуш алат, 400 миң добуш өттү. Калгандар 150 миң, 140 миң, 100 миң алган партиялар четте калат. Ошентип 500 миң адам, 500 миң добуш алган 2 партия жалпы 2 миллиондун өкүлү болуп калат да. Адилетсиз болот да. Анда көчөдө 1,5 миллион калк шайлоочулар четте калып атат да. Бул туура эмес да. Анда ошолор бүт баары оппозицияга айланып өтөт. Эмне ошо мыйзам кабыл алынып атканда ушуну айткан эмесмин? Мындай да, мыйзам кабыл алыш добуш менен кабыл алат да. Мисалы үчүн мен эгерде комитетте ачык ушуга чакырык кылсам, эгер башка депутаттар колдобосо, мен эмне кыла алам? Демек азыр кайра талкууга мыйзамга каршы добуш бердим,
башкаларды каршы добуш бергиле деп чакырдым. Демек азыр кайра талкууга кирсе ушул эле чакырылышта депутаттар отурат да, же 2 жылда ой өзгөрүп кетти. Кандай болсо да акыл эс бар, түшүнүктөр бар да. Анан эсептейт да, карап көрөт да. Өткөн шайлоодо биздин партия 200 миң алса, анда быйылкы шайлоодо точно 30-40% жоготот. Бул турган иш, саясаттын табигаты ушундай. Ошондуктан ошону эске алып туруп биз 180 миңге жете албайбыз деп коруп калса, балким колдошу мүмкүн. Сиз азыр 3%га чейин деп атасызбы? Мен 3%га түшүрүш керек деп атам. 3%га түшүрүлсө, анда канча партия өтүшү мүмкүн парламентке? Аны айта албайм. Анда мен ойлоп атам 7-8 партия өтүшү мүмкүн, 6-7 партия өтүшү мүмкүн. Партиянын көп болгону жакшыбы? Баягы коалиция түзө албай кыйналып? Чын айтканда, жок, түзүлө. Эгерде жан керек болсо түзүлөт, эч каяка жоголбойт депутаттар. Мисалы үчүн эгерде бир түзбөсө, эки түзбөсө, үчүнчү жолу таркатат да. Ага эч ким барбайт да. Ошондуктан талаш тартыклаш болушу мүмкүн, бирок бирдикке келишет. Бул эмнесин жакшы, мен айткан баягы эң маңызы, эгерде кичинекей партия 70 миң, 80 миң добуш алган партиялар өкүлдөрү болсо, анда көчөдө кыйкырбайт, көчөдө митинг өткөрбөйт. Ал Жогорку Кеңеште ой пикирин айтат да. Бул баягы оппозиция болгон күндө деле расмий түрдөгү микрофон колундагы оппозиция болот да. Анан көчөлөрдө жолугуп, клубтарды жаап, алардан качып жүрүп, анан жаманаттуу кылган аракеттер азайат деп атам да. Коомчулукта ансыз деле тиреши көп болуп атат да. Эгерде биз саясатты да ушуга жеткирсек, анда бул жакшылыкка алып барбайт. Мен ошол себептен айтып атам, эгерде 6, 7, 8 партия болсо эч коркуп турган эчтеке жок да. Биринчи кезекте депутаттардын баягы орусча айтканда инстинкт самосохранения бар да, өз-өзүн сактоо, мындай бир табигат берген да адамга. Эртең мына мандатын калабы, же сени таркатабыз, же давайте талашпай бириккиле дегенде биригет да. Эгер мыйзам өзгөрбөсө, бир тобокелчиликтер барбы? Өткөрбөсө азыркы мыйзам менен өтөт шайлоо. 9% менен бир 2 партия. 9% менен өтөт, 2-3 партия өтөт, анан кийин калганы четте калат. 1 жылда, 2 жылдан кийин оппозиция күчөп кетет, анан дагы тиреши башталат да. Жок, анан жана 7-8 партия балким биригет, ирилештирүү. Жок, эми биз мындай алданбаш керек да. Партия биригет деген сөз бул элге кулагы тебе турган сөз. Чынында партиялаштар, саясатчылар биригет деген максат болуп атат да. Бүгүнкү күндө 99% биздин саясатчылар мындай карап атат да. Ушул партиянын кандай перспективасы бар? Биринчиден каражаты барбы жокпу? Экинчиден бийликке көз карашы кандай болуп атат? Президент менен мамилеси кандай болуп атат? Ошонун баарын карап туруп анан ошол жака барат да. Акыркы суроо, мөөнөтүнөн мурда парламенттик шайлоо өтүшү мүмкүнбү? Азыркы жагдайда, азыркы саясий абалды эске алып. Кереги жок деп атам да. Себеби шайлоо бир жагынан жагымдуу көрүнөт, эгерде биз шайлоо жарыяласак, элге кичине той болуп калат да. 4-5 ай элибизде кичине концерттер болуп, акча каражат пайда болуп, кичине жаңылыктар болуп калышы мүмкүн. Тарабайт деп мен кепилдик бере албайм, себеби мен мындай маселеге маселеге мен чечкиндүү таасир бере албайм. Мен бир гана өзүм пикиримди айта алам да. Аны чече турган башка жерден. Тарачуудай болуп жатабы? Бирок мен бүгүнкү күнгө чейин бир да депутаттан, өзүм кесиптештен бирөөдөн деле мен мөөнөттөн мурда мандатын тапшырам деген уккан эмесмин, көргөн эмесмин. Рахмат маегиңизге. Бүгүн биздин студияда Жогорку Кеңештин депутаты Исхак Масалиев болду. Аны мен Элизат Эркин туруп алып бардым. Саламатта туруңуздар.